Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош — Араван негизги трассасынын боюнан, машина базардан өткөндөн кийинки Кеңеш айылынын жанында жайгашкан, Ош шаарына караган 218-кварталдын экинчи көчөсүнүн төрүндө жайгашкан ушул документинде 28 сотых, а фактически 32 сотых жер аянты шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Багыты турак жайга, кызыл документи бар, сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Варианттар дагы бар. Агайын туугандар, жакшы сунушуңуздар болсо, сунуштасаңыздар болот. Бирок азыр эми баасын айтып коеюн да. Баасы 138 000 долларга бааланууда. Бул айтылыш баасы, кеми сөзсүз болот. Накталай акча менен сүйлөшө турган болсоңуздар, жакшы түшүп берүү жолдору каралган. Эгерде вариант кыла турган болсоңуздар, бул баага сүйлөшө албайсыздар. Эми варианттын жол жоболорун жакшы билсеңиздер керек, өзүңүздөр деле бир аз кымбатыраак сүйлөшүп аласыздар. Насос завод бар бул жерде, мечит, мектеп, бала бакча, кафе, тамактануучу жайлар, магазиндер, дүкөндөр, бүт баардыгы бар. Таза суу тартылып келинген, свет келген, бул жерде водозабор бар. Мынау караңгы шлангыны көрүп атасыздарбы? Ушул жерден буюрса коңшу колоңдор бүт баардыгы эмне суу алып өтөт. Достор, дарегини сиздер жакшы түшүнбөй калсаңыздар, мен башынан кайталап айтып өтөйүн. Ош — Араван негизги трассасы, машина базардан өткөндөн кийин Кеңеш айылы келет. Андан бир аз өтсөңүздөр, Гиляс деген чоң кафе ачылды. Ошонун жанындагы экинчи көчөдөн түз жогору чыгып келсеңиздер, тупик көчө. Бул жагы тоо, наркы тарапка, анан берки тарапка бурулат да. Сиздер берки тарапка буруласыздар. Топурак жол аркылуу чыксаңыздар, мына ушул тегиздетилген жер тилкеси буюрса өз кардарын күтөт. Анан бул жактан дагы түз чыгып кеткен жол бар, бул жактан дагы ылдый түшүп кеткен жол бар. Канализация келген, суу, свети бар. Кыскасын айтканда, трассага жакын, сонун панорамный жер экен. Бул жерди сатып алып, буюрса, 32 соток экен. Майли, документ боюнча сүйлөшө турган болсок, 28 соток экен. Аны 5 сотуктан канчага, майли, 6 сотуктан сатсаңыздар деле, бөлүп кыйла акча кылып алсаңыздар болот. Бөлүп бөлүп сатсаңыздар болот. Болбосо ушул айланада жанагындай бала бакча жок болгон болсо, анда бала бакчага ылайыкташтырып салып алсаңыздар болот. Чек аралары тетиги менин машина турган жер турат го, Фит, ошонон түз ушул жарды бойлоп келет, мына ушул жерге чейин, бул жагы үйгө чейин. Мына ушул жол дагы сиздерге карайт. Фура, чоң КамАЗ, наркы беркилер ушул жол менен дагы каттаса болот. Агайын туугандар, эми ошол беш кошкон ынтымактуу эл жашайт. Насип кылган болсун. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым, болушунча толук маалымат бергенге аракет кылдык. Тегиздетилген ушул жер сиздерге насип кылган болсун. Панорамный видте, сонун жерде жайгашыптыр. Жер издегендер чамдаңыздар.